Кыргызстанда үй бүлөлүк зомбулук фактыларынын саны жыл сайын көбөйүүдө. 2021 жылы 10 миңден ашык мындай учур катталган. Көпчүлүк учурда жабырлануучулар аялдар, бирок булар милицияга кайрылган гана аялдар. Жыныстык зомбулукка кабылган 3 аялдын бири гана укук коргоо органдарына кайрылат. Үй бүлөлүк зомбулукка кабылгандар муну айткандан уялып, зомбулукка арызданышпайт. Алар эл эмне дейт деп тынчсызданышат, же кайда кайрылаарын деле билишпейт. Ошондой эле көбү милицияга ишенишпейт. Алар баары бир эч кандай чара көрбөйт деп ойлошот. Үй бүлөлүк зомбулук деген эмне? Үй бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо жөнүндө мыйзамда төмөнкүдөй аныктама берилген. Үй бүлөлүк зомбулук бул үй бүлө мүчөсүнүн, ага теңиштирилген адамдын башка үй бүлө мүчөсүнө, ага теңиштирилген адамга карата дене бойлук, психологиялык, экономикалык мүнөздөгү атайлап жасаган аракеттери же алардын коркунучу, ошондой эле этибарсыз мамилеси. Дене бойлук зомбулук уруп сабоо менен эле чектелбейт. Зомбулуктун бул түрүндө курмандыкты түрткүлөп, ден соолукка зыян келтире турган кырдаалды атайлап жаратып, тамак аштан, уйкудан, эс алуудан ажыратышат. Психологиялык зомбулук системалуу басынтууда, манипуляциялоодо, ооз-эки, ишараттар жана мимикалар аркылуу мазактоодо көрүнөт. Дайыма көзөмөлдөп туруу жана куугунтуктоо, негизсиз сын жана опузалоо дагы психологиялык кордукка кирет. Акча бербей басмырлоо, иштөөгө жана окууга тыюу салуу бул экономикалык зомбулук. Анын эң жогорку түрү үйдөн кууп чыгуу, кийим-кечеден, адам укуктуу болгон башка мүлктөн жана акчадан ажыратуу. Үй бүлөдө кимге карата зордук зомбулук жасалат? Көпчүлүк учурда үй бүлөлүк зомбулук аялдарга карата жасалат. Бирок эркектер да, балдар да жабыркашы мүмкүн. Маселен, 2021 жылы үй бүлөлүк зомбулукка кабылган 9 миңден ашуун адамдын ичинен 8,5 миң аялга, 311 эркекке жана 264 өспүрүмгө коргоо ордери берилген. Үй бүлөлүк зомбулуктан үй бүлөнүн улгайган мүчөлөрү, ошондой эле майыптуулугу бар адамдар жабыркайт. Үй бүлөдөгү зомбулукка күбө болгон же мындай көрүнүш тууралуу билип калган кайсы болбосун адам ички иштер органына билдирүү жасай алат. Милиция мындай кайрылууга реакция жасап, жабыркаган адамга коргоо ордерин берүүгө милдеттүү. Үй бүлөдөгү зомбулуктан сактоо жана коргоо комитеттери 10 жыл мурун Кыргызстанда УЗККны үй бүлөлүк зомбулукту алдын алуу комитеттерин түзүү тууралуу сунуштар пайда боло баштаган. Аларды ар башкача атап келишет. Үй бүлөлүк зомбулукту болтурбоо, алдын алуу боюнча комитеттер деп да аталган. Эми атайын мыйзамга ылайык алар үй бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо комитеттери деп аталып калды. Бул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, мэрия же айыл өкмөтү тарабынан коомдук башталышта түзүлгөн, туруктуу иштеген коллегиалдуу орган. Үй бүлөлүк зомбулуктун аялдарга жана кыздарга карата зомбулуктун алдын алууга көмөктөшүү комитеттин негизги максаты болуп саналат. Комитет ведомстволор аралык координациялоого жана алардын өз ара аракеттенүүсү үчүн зарыл. Кимдер комитеттин мүчөсү боло алат? Комитеттин курамына жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын, кварталдык жана көчө комитеттеринин өкүлдөрү, жергиликтүү кеңештердин депутаттары, социалдык кызматтардын, саламаттыкты сактоо жана билим берүү, ички иштер органдарынын, прокуратуранын өкүлдөрү кире алышат. Ошондой эле жигердүү жарандар, жарандык сектордун өкүлдөрү, аксакалдар соттору, аялдар комитеттери, ошондой эле дин кызматкерлери да мүчө боло алышат. Комитеттер үй бүлөлүк зомбулуктан жабыр тарткан адамдарга кантип жардам бере алат? Комитеттер биринчи кезекте укуктук жана психологиялык жардам көрсөтө алышат. Зарыл болгон учурда үй бүлөлүк зомбулуктан жабыркагандарды кризистик борборго жайгаштырууга жардам беришет. Мисалы, эгерде зомбулуктан жабыр тарткан адамдын башка бараар жери жок болсо, ал кризистик борбордо жашай алат. Комитеттин мүчөлөрү зомбулук фактылары тууралуу укук коргоо органдарына жана прокуратурага билдире алышат. Комитеттин мүчөлөрү адатта жабырлануучуларды милицияга коштоп барып, анын жанында болуп, тергөө учурунда алардын укуктары бузулбасын деп текшерип турушат. Комитеттер ошондой эле аялдардын,
балдардын, кары картаңдардын жана майыптуулугу бар адамдардын коопсуз жашоого болгон укуктарынын бузулушуна байланышкан абалга мониторинг жүргүзүшөт. Комитеттерге жабырлануучулар гана эмес, алардын жакындары же тааныштары дагы маалымат же колдоо алуу үчүн кайрылса болот. Бул маанилүү. Комитеттин баардык кызмат көрсөтүүлөрү купуя, акысыз жана анонимдүү түрдө көрсөтүлөт. Арыз берүүдө жабырлануучулардын аты жөнүн же дарегин суроонун кереги жок. Жабырлануучулардын макулдугу менен гана алардын маалыматтары тиешелүү органдарга жөнөтүлүшү мүмкүн. Жабырлануучу жашы жете элек болсо, макулдук талап кылынбайт. Мындай учурларда тиешелүү кызматтарга, мисалы укук коргоо органдарына, прокуратурага, социалдык кызматтарга билдириш керек. Үй-бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо комитеттери аймактарда эмне үчүн керек? Мындай комитеттер ар бир шаарда жана айыл аймактарда болушу керек. Жергиликтүү деңгээлде бул зомбулуктун алдын алуунун эң натыйжалуу жолу. Иштеп жаткан комитеттер жакшы жыйынтыктарды көрсөтө башташты. Алар жабырлануучуларга жардам берип, эртең никенин алдын алып, жергиликтүү калктын үй-бүлөлүк зомбулук темасы боюнча маалымдуулугун жогорулатып жатышат. Комитеттин мүчөлөрү жабыр тарткан адамдарга кантип жардам бериш керектигин жакшы түшүнгөн жана билген жергиликтүү тургундар. Алар көйгөйгө тез реакция жасап, зарыл болгон жардамды көрсөтүп, жабыркагандарды тиешелүү кызматтарга коштой алышат. Аймактарда үй-бүлөлүк зомбулук көйгөйлөрүн чечүүдө жарандык катышуунун ролу жогору. Эл арасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлбөсө, аларга маалымат берилип, кабардар кылбаса, тыюу салуу чаралары жыйынтык бербейт. Эгер сиз же жакын адамыңыз үй-бүлөлүк зомбулуктан жабыр тартсаңыз, анда жергиликтүү комитеттерге кайрылыңыз. Мындай комитетти өз шаарыңызда же айыл аймагыңызда түзүү демилгесин көтөрүп чыгыңыз. Бул маанилүү. Үй-бүлөлүк зомбулуктан жабыр тарткан ар бир адам үчүн жардам жеткиликтүү болушу керек. Үй-бүлөдөгү зордук зомбулукту эч кимге айтпай коюу менен көйгөйдү чече албайбыз. Бул көйгөйдү жалпы аракет менен гана чечүүгө болот.